Саламатсыздарбы, айымдар жана мырзалар! Бүгүн ушундай жакшынакай майрам күнүндө, өзүңүздөр билгендей эле, канча жылдан бери, 14 жылдан бери Мээрим Давлетова косметолог болуп иштеп келе жатат жана менин жеке косметологум. Бүгүнкү 14 жылдык ушул туулган күнү менен куттуктайлы деп, канча деген Мээрим эженин буга чейинки канча жылдан бери жүргөн клиенттери да келишти. Ошо менен биргеликте Мээрим эжеге ийгилик кааламакчымын. Эң негизгиси ушу ден соолук жана ошондой эле ар дайым эле айымдарга, мырзаларга жүзүнө ушул майрам тартуулап жүрө берсин. Ой. Мээрим эже, майрамыңыз менен дагы бир жолу! Рахмат. Аркылдап, маанайы ачык болуп, эң негизги ден соолугу бекем болуп жана ошондой эле жүзүндө нур чачырап турсун деп. Ал эми бүгүнкү ушул Мээрим эжени баарыңыздар эле билесиңер, ушу менин жеке косметологум десем. Баарыңыздарга салам! Биз болсо мынакей Давлетова клиникасынын куттуктаганы келип калдык. Өзүбүздүн жазгы тюльпан гүлдөрүбүздү алып алып, сүйүктүү коллективди албетте куттуктайбыз. 14 жашы менен дагы кош майрам болуп жатыптыр, 8-март, 14 жыл. Деги эле ушул клиникада ар дайым майрамдар боло берсин, ар дайым айымдар бул жерден бактылуу болуп чыга берсин деген ниет менен буюрса баарыңыздарды куттуктайбыз. Мен да сөзсүз түрдө ар бир ушул клиниканын кардарларын куттуктайм. Урматтоо менен мен, Айдана Дека. Берсин жылдар өтсө, кыздын жашы 18де, жигит. Салам баарыңыздарга! Бүгүн мына ушундай сонун майрамга келип калдык Давлетова клиникасына. 14 жыл экен, биз дагы ар дайымкы кардарыбыз сүйүнүп, ушундай майрамга да туш келген экен. Өзүбүздүн таттууларыбызды көтөрүп алып келип калдык. Жүрүңүздөр, чогуу биргеликте куттуктайбыз. Гүлдөр алып, айланага назарың салып, мен тарапка келер элем. Бир куплет айтып койсоң. Молодец. Кыргыз эли, биз, чыгармачылык баардык сени менен сыймыктанабыз. Молодец. Рахмат. Чыгармачылык. Айтып берчи, талай айтмадың. Жайытканыңыз келсин. Өкүл айтарбыз. Бүгүн концертте Борончу байкенин, Назирканын концерти. Союз ооруп калыптыр. Кандайсыз, жакшысыздарбы? Саламатсыздар. Эжелери болсо майрамга. Жакында концерт берет бул иним. Мен өзүмдүн иним го. Мага жээн болосуң, э? А мен жээн болом, э, силерге. Жаныбек Оңолбаев деген менин иним концертин берет филармонияда. Жаныбек Оңолбаев сенсиң да?